Азыр өзүңүз билесиз, мына интернет тармакта видео таралып кетти. Ошо мектептин курулушун ошо бир мындай туура эмес иштерин, курулуш иштерин жүргүзүп аткан бир стройкомпаниябы же подрядный неме болуп калабы, мындай подрядчиктер болуп калабы, ошону сиздер көзөмөлдөйсүздөрбү, Нурдан Кемелович? Туура, биз көзөмөлдөйбүз. Бул мектеп боюнча кыскача маалымат берип койсом, бул Новопавловка. Ооба, Новопавлов. Чыр чыгып, жанакы көрсөтүлүп аткан эки стенаны атайлап ичин баягы көңдөй кылып туруп коюп кеткендиги аныкталган. Биз ал жерден кечээ күнү биздин кызматкерлер барып, ошол жерди тешип, баардыгын аныктады. Бир квадратка жакын жерди атайын көңдөй кылып таштаганы аныкталган, эки жерде бетме бет жайгашкан. Бул, биз ойлойбуз, атайын жасалган иш деп. Жана азыркы учурда ал кладкалар толугу менен алынып, кайрадан жаңы кладкалар коюлуп, ордуна келтирилди.